Эко Исламик банк: доллар 87 сом 30 тыйын, евро 101 сом 50 тыйын, рубль 1.11, сатуу 1.13,5 тыйын. Туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, жалпы курс валют көрөрмандары, саламатсыздарбы? Бүгүн ушинтип 9 апрель 2026 жыл, Бишкек шаарынан сиздерге банкты жана обменкаларды көрсөтүп беремин. Бул жерде доллар 87 сом 45 тыйын, доллар өсүп калыптыр кайра. Евро 101 сом 40 тыйын, рубль 1.11 тыйын, сатуу 1.12 тыйын. Биз менен болуп, каналды колдоп, тырс тырс лайктардан басып көрүп туруңуздар. Абдел акча алмаштыруу жайында: доллар 87 сом 45 тыйын, евро 101 сом 50 тыйын, рубль 1.10,5 тыйын, лира 2 сом. Айыл банк, туугандар, Айыл банкта доллар 87 сом 40 тыйын, евро 101 сом 70 тыйын, рубль 1.11, сатуу 1.14, рубль 1 18 тыйын экен, тенге 0.18 тыйын, мына көрүп алыңыздар. Ушул жерде эки обменканы бир көрсөтөбүз. Доллар 87 сом 45 тыйын бул жерде, евро 101 сом 30 тыйын, рубль 1.11,1 тыйын, эң жогору 1.11,1 тыйын болуп атат. Талисман: доллар 87 сом 45 тыйын, евро 101 сом 50 тыйын, рубль 1.104 экен, 1.104, мына көрүңүздөр. Ихсан ЛТД: доллар 87 сом 45 тыйын, евро 101 сом 20 тыйын, рубль 1.11, сатуу 1.12 тыйын. Түрк лирасы 1.90, юань 12 сом, фунт 115 сом, дирхам 22 сом. Туугандар, Партнер нефть бензиндин баасын билебиз. Бул жерде 92 76 сом 90 тыйын, 95 81 сом 40 тыйын, 92 простой 75 сом 40 тыйын, солярка 82 сом 90 тыйын. Май куюучу жайлардан билип жатасыздар, туугандар. 9 апрелге карата 2026 жыл.